Ассаламу алейкум, жылкы күйөрмандары! Сатууда беш кашка тай бар. Тору мына көрүп турганыңыздардай, өзү төрт казыгы тең кашка болгон. Кашкасы мурдундагы узун, мына чаткаяктын кеңдигин көрүңүздөр. Куйрукту ачып, өзү жакшы жүрөт, алып жүрүш дагы. Линиялары да жакшы, ата теги жакшы. Азыркы турушта мына февралга 1 жаш болду, 2023 февралда туулган, 2024 февралга 1 жаш болду. Астынан мына көкүрөктөрү, буттарынын тазалыгы, ичип жеши баары жок жагынан кепилдик бар. Тайыбыздын турган адреси Бишкекте, Степной деген айылда, Объездныйда турат. Доставкалар боюнча бар, доставка бар жок жагына. Көрүңүздөр, сындаңыздар, өзү да курч. Мына артынан дагы көрсөтүп жатам. Мен айтпай калган маалыматты ээсинен сурап байланыша бересиздер.